Ортотокой суу сактагычына чакан кестин курулушуна кызуу даярдыктар жүрүүдө. Уштапта жумушчулар шаарчасы курулуп, адистер жеринде тынымсыз иштеп жатат. Даярдык иштердин алкагында суу, электр энергиясы тартылып, техника үчүн жол салынууда. Ал эми жакын күндөрү туннель казуу үчүн жардыруу иштери жүргүзүлөт. Водоприемникке жол салынып атат. Гестин имаратынын орду азыркы учурда даярдоо иштери жүрүп жатат. Ал жакта жерди, грунтту чыгаруу иштери башталды. Андан сырткары бүт өздүгүнө керектүү суу, электр энергиясынын баары туташтырылган. Азыркы учурда кыйынчылыктар жок. Курула турган объекттин кубаттуулугу 21 мегаватт болуп, бир жылда 75 миллион киловатт-саат электр энергия өндүрөт. ГЭСТи толук куруу мөөнөтү 3 жыл деп белгиленген. Курулуштун жүрүшү менен таанышкан энергетика министри тийиштүү жетекчилерге ГЭСТи куруу иштерин график ылайык өз убагында бүткөрүүнү тапшырды. Азыркы күндө жумуш график менен жүрүп жатат. Биз келишим түзгөнбүз. Мунун мөөнөтү 25 жылдын декабрь айына ГЭСТи ишке киргизет, кудай буюрса. Азыр туннелди жардыруу иштери башталса, кудай буюрса дагы кызматкерлер ишке Кытай элинин кызматкерлери жана биздин мамлекеттин ичинен куруучу балдарды кабыл алышат, кудай буюрса иш кызуу жүрөт. Ортотокой чакан кесин куруу боюнча былтыр кытайлык компания менен чакан кес ишканасынын ортосунда келишим түзүлгөн. Чакан кестин курулушуна мезгил кутучасы министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров салган. Минкап башчысы энергетикалык объект Балыкчы шаарындагы 14 миңден ашык абонентти электр энергиясы менен камсыз кылаарын айткан. Астыда бир топ жакшы ийгиликтер турат. Камбарата 2 кесин башладык. Аны да айтып атышты эле 5 миллиард долларды каяктан табасыңар деп. Таптык, мына буюрса, быйыл аны дагы курушка киргизип атабыз. 50-дөн ашык чакан кестерди курулуп атат. Күн станциялары менен шамал станциялары быйыл курула баштайт. Эң биринчи ушу Балыкчынын тегерегинде курулган турат. Астыда бир топ жакшы ойлор бар. Кыргызстан энергетикалык көз карандысыздыкка карай ишенимдүү кадам таштады. Жыл башынан бери өлкө боюнча 4 чакан кес ишке кирип, 20га жакын кичи станциянын курулушу жүрүүдө. Андан сырткары кубаттуулугу 1860 мегаватт болгон Камбарата 1 кесинин курулуш долбоору ишке ашкан турат. Автандил Бактыбеков, Руслан Бараненко, ЛТР, Бишкек.